Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алла Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана акыркы пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямга Алланын саламы жана салаваттары болсун. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулмандар туугандар. Кыяматтын белгилери. Биз момун пенделер пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын ар бир айткан сөзүн акыйкат деп ишенебиз. Жана башкалардан мына ушул жааттан айырмаланып турабыз. Ал киши кыяматка жакын жаныбарлар тилсиз, кыймылсыз нерселерди сүйлөмөйүнчө кыяматка ким болбойт деп айткан. Жана бул нерсеге биз ыйман келтиребиз. Абу Саид Худри радиаллаху анху пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын мындай дегенин кабарлайт. Кыямат кайым болбойт. Жырткычтар адамдарга жана камчынын сабы, бут кийимдин боосу адамдарга сүйлөмөйүнчө. Кыямат кайым болбойт, адамдын сан эти анын үйүндө эмне болгонун кабар бермейинче, деди Тирмизи рываяты. Камчынын сабы бут кийимдин боосу адамдын сан эти, буларды кээ бир аалымдар кыяматтын боло элек белгилеринен деп айтышса, кээ бир аалымдар булар азыркы телефон, камера, магнитофон, диктофон, радио деп айтышат. Кээ бир аалымдар жок, булар кадимки адам сыяктуу сүйлөйт, аларга тил берилет деп айтышат. Жаныбарлардын сүйлөөсүнө келсек, алар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын заманында болуп өткөн. Абу Саид Худри мындай деди. Бир койчу Мадинага жакын жерде кой багып жүргөндө, бир карышкыр койчунун койлорунан бирөөсүн алып качты. Койчу карышкырдын аркасынан кууп жетип, койду тартып алып, карышкырды кууп салды. Карышкыр өжөрлүк кылып, койчудан алыс кетпестен нарагыраак барып, коомдонуп олтуруп, койчуга карап, «Алла Таала мага рызкы кылып берген нерсени сен тартып аласыңбы?» деди. Бул сөздөн койчу таң калды. Кылган күнөөсүн мойнуна албай, мага сүйлөгөн карышкырга таң калуудамын, деди койчу. Сен мындан да таң калыштуу нерседен кур калып жатасың, деди карышкыр. Мындан да таң калыштуусу эмне, деди? Аллаанын элчиси курма дарагынын алдында олтуруп алып, өткөн жана келечекте боло турган нерселерден кабар берүүдө, деди. Койчу карышкырдын сөзүнөн кийин койлорун Мадинанын четине айдап келип, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын үйүнө жемечтине келет. Пайгамбарыбыз намаз окуп чыккандан кийин койлордун ээси кайда деп сурады. Койчу ордунан турду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям адамдарга эмнени көрүп, эмнени уккандыгыңды айтып бер, деди. Койчу баарын баяндап берди. Соң пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтты. Бул кыяматтын белгиси. Жанымдын колунда болгон затка касам. Силердин кээ бириңер үйүнөн чыгып кеткенде анын камчысы, таягы жана бут кийими үйүндө эмне болгонун кабар бермейинче кыямат кайым болбойт, деди Имам Ахмад рываяты. Имам Ахмадтын башка бир рываятында ал койчу яхуди эле, кийин исламды кабыл алды деп келет. Алла Таала Куранда мындай дейт. Ал өзү жараткан макулуктарында эмнени кааласа көбөйтөт. Албетте Алла ар бир нерсеге каадыр. Фатир сүрөсү 1-аят. Бир күнү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям уйдун сүйлөгөнүн кабарлап мындай деди. Абу Хурайра радиаллаху анхудан рывоят. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бир адам уюна жүк артып базарга бара жатса, уюу ага карап, мен жүк ташуу үчүн эмес, жер айдоо үчүн жаратылганмын деп айтты. Сахабалар угуп таң калып, Субханалла дешти. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, бирок мен ага иман келтирем. Абу Бакр менен Умар да иман келтирет, деди Муслим. Башка бир хадисте курма дарагынын ыйлагандыгы тууралуу кабар келет. Жабир ибн Абдулла радиаллаху анху рываят кылат. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям жума күндөрү дарак же курма дарагынын жанында турар, ошол жерде хутба кылар эле. Ансарилерден кимдир бирөө пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдан «О Алланын элчиси, сизге минбар куруп берелиби?» деп сурады. «Кааласаңар макул», деди. Сахабалар пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үчүн минбар курушту. Жума күнү Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям минбар тарапка көздөй басты. Ошондо баягы курма дарагы кудум жаш бала сыяктуу чыркырап ыйлай баштады. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям минбардан түшүп ыйлап турган курма дарагын кучактады. Курма дарага кудум сорунуп жаткан баладай энтиге баштады. Ошондо бул ар дайым угуп келген Аллаанын зикирин эми уга албай калуудан ыйлады, деди Бухари.
жанды жана жансыз деп бөлгөн туура эмес. Себеби Куранда жансыздын да, жандоонун да өздөрүн түшүнгөн тили бар экенин жана алар ошолор аркылуу бири-бири менен сүйлөшөрү жана Алла Тааланы макташаары тууралуу айтылган. Аны, Алланы, жети асман жана жер, алардагынын бүт баары даңкташат. Аны аруулап мактабай турган эч нерсе жок. Бирок силер алардын мактоолорун түшүнө албайсыңар. Акыйкатта ал жумшак, кечиримдүү. Исра сүрөсү 44-чү аят. Ошондуктан жандуу жана жансыз дебестен, кыймылдуу жана кыймылсыз деп бөлүп карообуз туура болот. Келгиле туугандар, мындан кийин роликтердин арасында илим билимди көбөйтүү үчүн суроо-жооп оюнун уюштуруп коёлу. Качан роликтин бетинде торчо С деген белгини көрсөңүз, билиңиз бул роликте суроо бар экенин. Балким ушул аркылуу билбегенибизди билип алаарбыз. Суроо. Адам алейхиссаламдан баштап кыямат күнгө чейинки эң чоң фитна бул деп эмнени айткан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам? Жоопторду комментарийге калтырыңыз. Эң туура жана так жооп берилген көрөрмандын жообун кийинки чыгарылышта роликке кошуп чыгарабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллах ва баракатух.